Кыргызстанда бир адам айына 9300 сомго жашаса болоору айтылды. Статистика комитети билдиргендей, ушул жылдын биринчи кварталында бир адамга орточо жашоо минимуму айына 9300 сомду түздү. Анын ичинен болжол менен 6000 сом тамак ашка кетет. Ал эми 1500 сомго жакыны азык-түлүктөн сырткары товарларга жана кызматтарга жумшалат. Бул суммага салыктар да кирет. Эмгекке жарамдуу адамдар үчүн жашоо минимуму мындан 1000 сомго көбүрөөк. Ал эми пенсионерлер жана балдар үчүн тескерисинче 1300 сомго төмөн. Ал эми 2026 жылдын январь-февраль айларында Кыргызстандагы орточо айлык акы 45700 сомду түздү. Жыл ичинде айлык акы 16%га көбөйгөн. Улуттук статистика берген маалымат менен калктын жашоосундагы чыныгы абалдын ортосунда ажырым чоң экени талашсыз. Атүгүл, бийлик жасалып жаткан айлык акынын жогорулашына карата калктын кубанычы кусагында калып кете турган жагдайда жашап жатат. Анткени өлкөдөгү инфляция жана кымбатчылык жогорулаган айлык акыдан ашып барууда. Өткөн жылы өлкөдөгү инфляция расмий түрдө 10%дан ашканы айтылды. Ал эми азык-түлүк баалары 40-тан 50%га чейин кымбаттаганы байкалат. Маселен, күрүчтүн баасы дээрлик 40% кымбаттаган. Муну менен катар ижара акылары да күн санап өсүп барууда. Бул өз кезегинде айлык менен иштеген жарандардын сатып алуу мүмкүнчүлүгүн чектеп жатат. Булар аздык кылгандай, учурдагы бийлик электр энергиясына болгон төлөмдү жыл сайын кымбаттатуу чечимин кабыл алган. Бул дагы өлкөдөгү баалардын өсүшүнө түздөн түз таасирин тийгизет. Ошондой эле салыктардын түрүн ойлоп таап, калктын жонунан кайыш тилүүдө. Мунун каршысында исламда мамлекеттин жоопкерчилиги калктын негизги муктаждыктарын толук камсыздоо болуп эсептелет. Тактап айтканда, муктаж адамдардын тамак ашы, кийими, турак жайы мамлекет тарабынан толук камсыздалат. Ошондой эле коомдун саламаттыгын, билим берүүсүн, коопсуздугун бекер коргоодо мамлекеттин жоопкерчилигинде. Ал эми жалган статистикалык көрсөткүчтөр менен калкты алдоо мамлекеттин милдети эмес. Тескерисинче, сүткордукка негизделген карыздар калктын мойнуна жүк болуп илинишин, алтын акча түзүмүн колдонуу менен жоет. Мындай мамлекетте баалар дээрлик өзгөрбөгөндүктөн монополия кылып товар сактоого муктаждык калбайт. Анткени калк товарды кыйналбастан, муктаж болбостон сатып алат жана мындай абалда аны топтоп алууга зарылдык болбойт.